Жалпы тыптык жанынан өзүмө дейин атты китеп чыккан кезде бәрим жапа тармагы окудук кой. Адамдын рухун өсүрөтүн, адамга жигер беретин, казак деген калк экенине мактан туугузатын китеп болуп чыкты. Бирок биртиндеп тереңдеген сайын адамдын ичинде бир өзгөчө бир сезим бир пайда боло баштады. Мисалы үчүн мени эң биринчи таң калтырган нерсе 1991 жылы Канабек Канапия Бекетаев деген азаматтын жаңылмасам осы ана тил газетинде казактын баягы кундардын күнбийи тууралуу кесек-кесек материалдар биринчи газетке бөлүнүп чыкты. Сол туура сол кесек-кесек күйүндө өтө нүктөсү бузулмай осы китептен чыккан кезде өзүм таң калып калдым. Осыдан баштап кичкене китепка көңүлүм суюу баштады. Бу калай болду экен деп. Аны 91 жылы чыккан газетке. Китеп 93 жылы чыкты. 300 миңдей адаммен чыкты. Кудай ау сонунча шүйүнчүлөп газеттерге жазды. Биздин конституция кабылдаганда ондой шүйүнчүлөнгөн кабар эстеген жок эдик. Ошонча сонун кийин барып окуп жүрмүз го. Энди ал кадай окуган сайын тагы да бир таң калган жагдайым болду. Мынау бизде топономика деген кылым бар го. Жетисунун топономикасы, Шыгыш Жетисунун топономикасы. Бүгүнкү топономика айтылат да. Ал энди Кабанбай батырлардын тусунда бул кисинин өзүн Кабанбай батыр менен бирге Казыбек Бектоосалы өзүн Кабанбай батыр менен катардым деп жүрдү го. Жылына карап отсак чынында да катар адам. Бул кезде ал жердин топономикасы солай эмес болотун. Мисалы үчүн Саркант деп жазган экен. Ал өзүнүн аты Саркант эмес, Саркан го. Таудан кулаган көлдүн түбүнөн саркылып агып жаткан суу. Оны ана орустардын транскрипциясына кеткен го. Сол секилде Лепси дейди. Лепси эмес, ал өзүнүн аты Лопсу го. Көне аты Лопсу. Лобу жүрөгүм айнып казакта мын жакта эстериңизде болсо казыр Кытай жеринде Лобно деген көл бар айныма деген сөз кезинде мына бүгүнкү Лепсе аталып жүргөн өзөнүбүз Алакөлгө карай аккан го Алакөлдө эмес ал көздөн ага тийишпес го мына киши уну Алакөл деп жазат ал көлдүн аты тийишпес Лепсе деп жазат ушундай топономикалык катерлерге карагандан кийин өзүм таң калып калдым бул калай болду экен деп энди сонун кийин бир тагы да бир керемет кызык нерсесинде кездесип атат мисалы үчүн мынандай бир сөз ичинде мен меркит шапырашты баласымын үйсүнгерей экөөнүн таласымын дейт энди китепке карасак меркит шапырашынын баласы болуп атыр бирок энди меркит деген 7-чи гасырдагы найман конфедерациясынын курамында үлкөн руудун биреуи го 8 атанын биреуи ал эми шапырашты өзүн 14-15 гасырда өмүр сүргөн байдыбектен таратат байдыбек атанын өзүндө энди айналайын арбагын айналайын шарыктык ар түрлүү айтып жүр го бирок калай болгон күндө де Байдыбек атамыздын катарында ким болду деген суроого жооп берсек эң биринчи Домалак ананы эске алабыз го ана Домалак ана тууралуу китепти окусаңда 1376 жылы тууган деп тайга таңба баскандай жазылган энди ол киши өзүнүн тукалынан ары кетсе 40 жаш өткөн чыгат 50 жаш өткөн чыгат сол маанга демек энди сонда меркит шапырашчыдан 700 жаш үлкөн болуптур го сондо калай бала болот деген аңгиме келет ушундай бир ойлордон келдик да күдүк тууга баштады содон кийин күдүк туугандан кийин адам кайтат күдүк туугандан кийин адам шукулай баштайсың го шукулай баштагандан кийин бираз кате тауып алып эң соңку бетиндеги категе одон кийин бир жолу көңүлүм калды булай дейди 1769 жылы карагерей Кабанбай батыр кайтыш болду деп жазыпты бүгүнкү күнүн несі мен артында жол жок келеси сөздө булай тур Кабанбай батырды эң биринчи эң соңку көрүүм абылай кан сайланган 1771 жылы дейди эки жыл мурун өлтүрүп алган адамды эки жылдан кийин тирилтүүгө калай болот ушундай белгилүү бир мөлчөрдөгү китептин ичиндеги кем кетиктер деуге болот экен алде қателіктер адамдын оюнда онча көп сенім туғыза бермейт өз басым осы китепти мисалга алып жүргөн бирде бир кәсіби тарихшыны әлі көргөм жокпун бирде бир тарихшы өзүн өз көрө койгом жок бирок энди кезинде үлкен дау болду го Кыдырбек агабыз Кабдеш агабыз тагы да кимдер кырсын Мыржатай Жолдошбеков агабыз бир чама адамдар даулашып жатты осы даунун үстүндө да мисалы үчүн экинчи жак биринчи жак Кабдеш агабыз баштаган жактар бул китепке күмөн келтирди энди экинчи жак күмөн келтирмей отурду да бирок эч кандай далил келтирмеди күмөндү сейилтүү үчүн нактылуу тарыхый далил келтирүү керек го содон кийин эң кызык нерсе сол китептин оригиналын бүгүнгө дейин түпнускасын эч ким көргөн жок го түпнускасы бар деп эт жалпы мындай китептердин бир жагы болгонда дурус чыгат өйткени осы даудан таластан пикир таластан барып шындык туады го
Kayta kateligin kudüsüdetin olsun da kitaptan bolganda da şuğa deyin öz mandasan da oyağa gelip. Bunda atılan tüktü yok. Bırak bunun da kızık nesi var. Bugünkü okurmandı aldayamaysın. Bugün internette bəri şür, qalamtorda bəri var. Sonduktan mına kitap dürüs öt, mına kitap dürüs öt deyip men ilandırı mümkün emes. Ötken men oğan ilanbayım, ötken başka materialda men salıstıram. Onun üstünden sol gözdegi Qaban Baybatır mısal üçün bugün Baybatır kralmağa jerge men girip edim deydi. Енді бұл ақылға сыймайтын шаруа ғой. Қалай Қабан Байбатыр кірамайды, бүгін Байбатыр кірамайды. Егер қазақтың сол кезде қазақ әскерінің тең жартысын Қабан Бай мен бүгін Бай екеуі ұстап отырса, оның үстіне Қабан Бай қазақтың бас сардары болса, бүгін Бай болып қазақтың бас сардары, менің өзім түсінігімде мына Қабан Байбатыр мен бүгін Байбатыр қазақ қаһармандығының сол кезде қазақ батырлығының қос қанаты. Енді қос қанаттың алдына түсіп кеттім дегенге қалай сенеді? Кішкене әсірелеу басым болып кеткен болу керек содан кейін енді қысқасып айтқанда өз басым осы кітап қонша көп құлқым жоқ адам.